Атеналиев Нурбек. Өзүм Аксыдан болом, Жалал Абад областынын Аксы району. Бул жакта жашайм азыркы маалда. Келечекте муну бир эжемдер бизге ушундай айтышкан, көрдүм, ушу Ютубтан көрдүм, ушундай азыр кооператив бар экен, ушу аркылуу үй алса болот экен деп. Анан мен келип, бияка келип, офиске келип, телефон номери менен биринчи сүйлөшкөм. Анан кийин бияка келип, ошо консультация алып кеткем. Ошондон кийин анан элдер көп алып атышкан, ошол маалда деле элдер көп келип атышкан. Ошого биз деле ишенип, биз дагы ушундай кылып үй алайлы деп, анан макулдашып кеткенбиз, тапшырганбыз. 1 400 000га договор кылганбыз, биз сүйлөшкөнбүз. Анын первоначальный 400, 405пи, 406 000 акча төккөм. Анын ичинен ошо жанагы 25% и анан бул жактын жанагы өзүнүн услугасы деп канча миң деди эле, унутуп атам, ошону төлөгөм. Ошо менен общий 405 000 төлөгөм да. Үйдү издеп жүрүп, биринчи коңшум өзүм эле жашаган ошо Раздольный деген айылдан, Ак Жол деген айылдан, ошол жерден тапкам. Ал үй ана болот, мына болот болуп, анан оформление боло турган күнү тиги хозяин сатпайм деп калды. Ушу менен ал калып, башка үй издеп, анан ошо наркы аэропорт жакта Кут деген айыл бар экен, ошол жерден таап, ошону алдык. Үй, ооба, өзүмө оформление болду. Өзүм жактырып, өзүм тандап алдым. Баягы башында айтып кеттим го, байкеме алып аткан үй бул. Байкем ошо Россияда иштейт, ошол киши төлөп, ошо алып аткан ошол киши. Бирок үй мен договор кылып, менин атымда, мен алып атам. Төлөмдөр боюнча айтсак, ошо байкем баардыгын ошо төлөп, ошо алып атат. Рахмат, ушундай көптөрдү ушинтип үй алып берип, үй ала албай жүргөндөргө жардам бериш бул кооператив. Ошолордун катарында мен дагы ошо ыраазычылык айтам, рахмат чоң. Ассалому алейкум. Мынага Куттуктайбыз. Куттуктайм үйүң үйдүү болгонуң менен. Ошо камераны өчүрүп айта бер анда мындай. Куттуктайбыз, байке, ак өргөлүү болушуңуз менен. Келечек кооператив жалпы коллектив. Рахмат, чоң рахмат. Сезимдериңиз кандай болуп атат? Рахмат. Жакшы, Кудайга шүгүр, баарыбызы. Силердин ишиңерге ийгилик. Ар дайым ушинтип элдерге жардам берип жүрө бергиле. Элге пайдаңар тийсин. Мындан бери дагы тандайбыз да, ишенип калдык уже. Башында ишенип ишенбей болду эле. Макул, анда жакшы туруңуз, байкем. Буюрса, көргөнүңүздү. Макул, ишиңерге ийгилик, силер дагы бар болгула. Чоң рахмат силерге дагы. Бар болуңуз.